Достор, азыр бизде 570 ремонт болуп атат. Эми бул жерде айта кетчү нерсе, биринчиден, биздин окуу жай боюнча. Биздин окуу жай, мынакей бул жигитибиз, бул бала Оштон келген, бул братан Аксыдан келген. Булар уже профессионально иштейт. Братанга бир ай болду, бул братишкага 2 ай болду. Өз алдынча булар иш кылат уже. Азыр мынакей уже ушул жерде 570те могу левый, правый жагында суу түшүп, чирип, үзүлө берет. Ошону азыр өздөрү ачып, диагностика кылып, улап, уже жасап бүтүштү. Азыр чогултуп атат. Бул машинада задний, передний камера иштебейт, навигатор, аудиосистема толук иштебей калган. 570, двухсотка, трехсоткаларда ушундай проблема бар. Эми, туугандар, окуйм дегендер келе бергиле. Бизде мынакей ушундай машиналар, биринчиден, жаңы машиналар келет. Анан кийин баардык схемалар кармап көрсөтүп, практикада жумуш учурунда кылабыз. Бизде баягындай, бул реклама эмес, туугандар. Мен өзүм негизи кыйынчылык менен үйрөнгөм бул нерселерди. Полный прозрачный, эчтеке жашырылбайт, как положено, кандай болсо ошондой форматта үйрөтүлөт. Ар бир балага өзгөчө көңүл бурулат, ар бир баланын талантына жараша жумуш берилет. Иншалла, баардыгыңарды, иншалла, күтөбүз. Келгиле, чогуу окуп үйрөнөбүз. Кыргызстан, иншалла, чогуу өнүктүрөбүз. Машина ремонт маселеси боюнча, туугандар, бизде ар бир машинага, мисалы, бул балдар азыр бир айлык, 2 айлык деп атканы менен, булар уже профессионально иштейт. Кайсы бала уже диагностикадан өтүп, баягы тапталып калгандай ишке өтөт да. Азыр мынакей уже бул балдарды как профессионал иштейт. Анан жаңы келген балдар, буларга фонарик жагып берип, керектүү буюмдарын ташып берип, акырын алар дагы өсө берет. Машинаны ичинде надо будет химчисткасын булгап койсок, ошолоруна чейин кайрадан тазалап, бүт поликтерине чейин внимательный болуп, мынакей бул жерде эмне эле чечкен болсок, кайра пистон стондоруна чейин салып, жоопкерчилик менен. Бизде жумуштар полный жоопкерчилик менен. Кандайдыр бир жери зака жеп калса, аларын деле полный өздөштүрүп беребиз, восстановление кылып берет. Бул жерде бир нерсе удалбайт. Камера, сигнализация полный. Машиналар калган, кимдин машинасы калган болсо, бул жерде полный охрана система бар. Ошон үчүн кыжаалатчылык жок. Ким машинасын таштаган болсо дагы, бул жерде бир нерсе чечип албай, бир нерсесин алып коймой, салондо бир нерсе жоголмой деген тема жок. Администратор бар, кароолчу бар, полный как положено, туугандар. Ошон үчүн коркпой, чочубай бизге келип кайрыла бериңиздер. Устачылык жаатында окуйм дейсиңерби, иншалла, баардык форматта жардам беребиз. Баарыңарга ийгилик. Ассалам алейкум, ассалам алейкум.